Neresi? Aa, sakalıcı eski çarçasa zamine dedeli de biz. Хорошо. Sakalıcı. Анда сіз мейірім микрофон жандыра берсеңіз мен жауап беремін тез эле. Макул ба? Aa, Калгандардын мен чакып анда калды. эме кечиресиздер. Чыгып берейин. Сиздер Хорошо. бүтүрөсүздөр да. Ооба, бүтүрө Хорошо, жасак. алгандар. Кабарыңыз. Жарыялардын бардыгын Telegram каналга ырдып койдук. Бардын туура так убагында аткарыңыздар. Барыңыздарга рахмат. Мен чыктым. Рахмат чоң шайкалжан. Бакай сен эме турасың да ким сөз берилет? Же мен өзүм алайын ба? Хорошо, мен кылып берем. Хорошо, сөз берип тур сен анда. Так вот чекте ким? Он чок болчу, анан главное колдорун опускать деген унутпасаң бакай, калган модераторлор, жооп берип койсоңуздар. Көпчүлүккө биз мындай эле сүйлөшөлүк, максимум жарым саат отурабыз, ошо менен бүтүрөбүз. Болбосо азыркы нерсенин записи аябай узак болуп калат, анан калгандарга көргөнгө ыңгайсыз болуп калат. Азыр мен айтайын. Чатта көбүрө айтып атат. Көпчүлүгү Notion англиски болуп атат. Туура эмес толтуруп атабыз. Англиски тили билбей калып. Ошо боюнча. Мен ошону анда көрсөтүп коеюн. Бакай, рахмат. Сиз пока кайсы дагы вопростор бар карап көрсөңөр. Мен экраным көрүнүп жатабы? Ага көрүнүп атат. Запускать дейтін түш. Анан деген бул де ошол Gmail'де ошондой эле. Мисалы үчүн экранда телефондон киргендер бир нерсени билишиңер керек. Силердин экраныңар компьютер басмалуу кичинек болот. Ошон үчүн бардык приложениялар түшүнүү жеткиликтүү анан чаккан форматта курулат. Көбүнчө экранда сиздер кандайдыр бир негизги маалыматтарды көрө аласыздар. Андан сырткары үстү жагында же асты жагында ар кандай управление панелдери бар. Анан мисалы үчүн 3 линия же 3 точка болот көбүнчө. Мисалы 3 точканы бассак, бул Notion'дун ичинде биз ар кандай настройкаларды көрө алабыз. Булар англисче жазылган. Булардан коркпой эле койгула. Ар бир сөз мындай бир нерсени түшүндүрөт. Булар этиштер да, орусча айтканда глаголдор. Ошолорду изилдеп карап көрсөңүздөр, анан үйрөнүп алсаңыздар, келечекте программист болосуздарбы же айтишник болосуздарбы, сиздерде аябай көп программалар англисче эле иштейт. Ошон үчүн азыртадан өзүңөрдүн телефонуңарды сиздерде азыр кээ бирлерде кыргыз тилинде болушу мүмкүн же орус тилинде болушу мүмкүн. Уже эле англис тилине которуп салыңыздар. Ошо телефондон баштасаңыздар, ошондо англиский интерфейске тез эле көнөсүздөр. Бул биринчиси. Экинчиси мисалы үчүн 3 линияны басканда эмне болот? Gmail'де биз сол жакты басканда ар кандай входящий папкалар чыгат. Ар кандай входящий папкалар чыгат. Азыр мэрдин Gmail таап көрөн. Эгер менде бар болсо, мен сиздерге мындай эле түшүндүрүп берем. Мисалы үчүн Gmail ачылып жатат. Мына үстү жагында көрүп жатасыздар. Поиск деген нерсе, издөө нерсе үстү жагында турат. Оң жакта аватарка турат. Бул жерден кайсыл аккаунт менен мен азыр колдонуп жатам. Мисалы үчүн менде үстүндө турган аккаунттун почтасы ачылды деген түшүндүрөт. Сол жакта дагы 3 линия бар. Аны бассак, бул жерде көбүңөр несортированный деген списокко кирип эле мага эчтеке келген жок деп эле отурасыздар. А издөө эч кандай иш аракеттер кылынган жок. Эмне үчүн? Суроо. Силер бул нерсени азыр колдонуп жатасыздар. Өзүңөрдү почтаны ар кандай сервистерге туташтырып жатасыздар. Ал парольдорду сиздер өзүңүздөр гана билишиңер керек. Бул жерде почтада миллион доллар жаткандай мамиле кылыңыздар. Эч кимге парольду айтпай, бирок ошол эле ошол сейфтин ичинде кандай валютада кандай акча жатат экен деп изилдегенде иш аракеттер же ниеттер болуш керек. Мисалы үчүн азыр Gmail'ге кирип атасыздар, ошону колдоном дейсиздер. Келечекте башка чет өлкөдөгү ар кандай иштерди кылам, удаленно иш кылам, үйдөн отуруп алып бизнес кылам десеңиздер, көп кишилер менен сиздер почта аркылуу байланышасыздар. Ошон үчүн азыртадан эле үйрөнө бериңиздер. Мына 3 линияны бастыңыздар. Бул жерде несортированныйдан башка, мисалы үчүн социальный сеттерден сиздер ар кандай жерлерде регистрация кылганда бардык жерде сиздерден учебный почта талап кылышат. Анткени алар сиздерге
сиздерди кайра табыш керек да. Сиз онлайн регистрация болот пайсыз, ал билбейт сиз ким экениңиз. Ошон үчүн сиздин почтаңызга кайра кандайдыр бир реклама болоо же парольду унутуп калсаңыз, запрос кылган болсоңуз, ошол почтаңызга ошол маалымат менен сиз менен кызматташып бөлүшөт, мындай айтканда. Бул жерде настройкалардан ар кандай нерселерди карап чыксаңыздар болот. Почтанын ичинде ар кандай ящиктер бар. Мына социалдык сеттер бар. Промо акциялар бар. Мисалы үчүн промо акция деп уже Gmail, мисалы үчүн реклама жөнөткөн сервистерди башка категорияга бөлүп коёт. Анан сиздер маанилүү почтаны, мисалы үчүн бул жерге кирип, мына звёздочканы коюп койсоңуздар, бул почта сиздерде уже көрүнө турган жерде сакталып калат. Ошол помеченный деген жерге түшөт. Бул жерде отложенный деген бар. Отложенный деген, мисалы үчүн сиз бизнес кылып жаткан болсоңуздар, сизге бирөө кандайдыр бир деловой кат жөнөтсө, сиз азыр жооп бергенге убактыңыз жок болсо, аны отложенный кылып белгилеп койсоңуздар, анан бул жерден оңой таба аласыздар. Важныйлар бар. Сиздерге мисалы үчүн кандайдыр бир банковский счёттун кайсы бир маанилүү информация келсе, ошону сактайм десеңиз, ошол мага маанилүү десеңиз, анда важный кылып койсоңуздар болот. Андан сырткары башка бирөөлөргө кат жөнөтсөңүздөр, отправленный деген жерден издейсиздер. Кимге кат жөнөттүм эле деп. Андан кийин запланированныйлар бар. Мисалы үчүн бирөөнү 5-чи күнү куттукташ керек болсо, азыр убактыңыз бар, бирок 5-чи күнү сиз шаардан чыгып кетесиз, анан куттуктаганга убактым жок дейсиз. Ошондо сиз кат жазасыз. Заранее барын жазып, адресатты указать этип, убактысын белгилеп, анан кете бересиз да, бул сервис сиздин ордуңузга автоматтан ошол күнү жөнөтүп коет. Бирөөнү куттуктап же дагы бир нерселерди. Андан сырткары черновиктер бар. Мисалы үчүн кээ бирлер өзүнүн ойлорун 1 мүнөттө же 5 мүнөттө чогулта албайт. Ошо катты кантип жазсам экен деп бир жума жүрүшөт. Алар болсо черновиктин ичине кирип, ошондо ойлорду бир жуманын ичинде чогултса, анан жуманын аягында дедлайн келгенде жазып салыш мүмкүн. Ошол нерселерди черновикке киргизип жөнөтө аласыздар. Андан сырткары вся почта деген бар. Мисалы үчүн ошонун баарын ичине кирип, чырактан валидация катты каякка келиптир деп ойлонуп отурбай, сразу эле муну вся почтага ачсаңыздар болот. Мэрде спамда деле же башка ящиктердин ичинде кандайдыр бир почта бар болсо, каттар ошол ичинде болот, ушул разделдин ичинде болот. Андан сырткары спам деген бар. Ушул спамдын ичине кирип карасаңыздар болот. Кээ бир каттарды сиздер ача бербегиле, подряд эмне келсе деле ача бербегиле. Мисалы үчүн сиздер азыр кайсыл бир жерден регистрация кылсаңыздар, Google сиздин почтаңыз менен ар кандай рекламный сервистер менен бөлүшөт. Ошол ар кандай сиз ал жака катта албасаңыз деле кайсыл бир сайтка кирсеңиз, ошол жерден cookies деген нерсе чыгат. Ал ошол сайтта сиз эмнелерди изилдеп жатасыз, басып жатасыз, ошолордун баарын биз запись кылабыз, ошого уруксат бер деп ар бир пользователден сурайт. Ар бир пользователь ага маани бербей, принять деп басат дагы, анан сайтта бирдекелерди карап жүрсө, ошол сайттын ичиндеги роботтор, мындайча айтканда ошол программисттер жазган коддор менен ошол пользователь кайсыл жерди көп басып жүрөт экен деп бардык нерсени трекать этет. Ошонун баарын трекать этип, анан сиздин почтаңыздарга ар кандай каттар келет. Бизде мындай сервис бар, карап көр, колдонуп көр, анан жакса 2 жума бекер колдонуп көр, анан 2 жумадан кийин айына 5 доллар төлөйсүң деп ар кандай рекламалар келе баштайт. Андай нерсеге сиздер мындайча айтканда готовый болушуңар керек да. Ошондой каттарды сиздер өзүңүздөр спамга жөнөтө аласыздар. Мисалы үчүн именно ошол сервистен күнүгө эле кат келе берсе, сизди жүдөтүп, убактыңызды алыпчы. Ошондой катты алып туруп спамга киргизсеңиз, андай каттар автоматически спамга түшө берет да, сиздин убактыңызды албайт. Бул Gmail боюнча ушундай эле. Кээ бирлер корзинасы бар. Анан настройкаларды бирдекени кылам десең, эң астында настройки деген болот. Ошонун ичинен, ошо мисалы үчүн кайсы бир почтанын ичине кирсеңиздер, бул жакта ар кандай настройкалар бар. Өзүңүзгө кандай ыңгайлуу болсо, ошону мындайча айтканда ыңгайлаштырып, настройка кылып алсаңар, өзүңөрдүн почтаңар сизге мындайча айтканда жакшы помощник болуп иштеп берет. Биз эмне үчүн элдин көбү Google'дун сервистери менен колдонулат, анткени алар бири-бири менен жакшы иштешет.
Google'ın içinde poçta emes, browser var, poçta var, толтура нерселер бар. Силер аватарканы браузерде ачып туруп, оң жагын бассаңдар, ошол жерде көптөгөн Google'ın сервистери чыгат. Азыр мисалы үчүн көпчүлүк көп нерсени кылып, качан окуу баштайт экен деп ызаланып эле отурушат. Силер убакытты коротпойло койгула. Ар бир сервисти изилдей бергиле, ошол эле багыттарды изилдей бергиле. Биз сиздерге атайын, азыр эч кандай маалымат багыттар боюнча берген жокпуз. Ким тез арада тез түшүнүп, тез барын кылып жатса, убактысы болсо башкаларга жардам бергиле. Андай нерсени каалабасаңар, анда кирип өзүңөрдүн ошол катталган сервистерди изилдей бергиле. Окуу башталганда сиздерге барына жеңил болот да, мындайча айтканда ошол привычканы өзүңөргө көндүрүп алгыла. Силер любой сервистен коркпогула, анан бизден сурабагыла. Өзүңөрдөн сурагыла. Мен бул жерде эмне кылып жатам деп. Мен ошол азыркы Gmail деген эмне экен деп көбүңөр суратпайсыңар, Discord деген эмне экен деп. Ошону өзүңөрдөн биринчи сурагыла. Бул эмне экен деп. Анан кирип изилдегиле. Айтышник болосуңарбы, программист болосуңарбы, бул жерде кыйраткан эч качан эч ким бир жылда боло, 10 жылда боло кыйратып эч качан өзүн ушу IT деген чоң океандын ичинде профессионал боло албайт. Ошон үчүн бул жерде бардык сервистер менен мындай тез колдоно ала турган кишилер мындайча айтканда ошону бардыгы баалашат. Сиздер бардык жерден профессионал боло албасаңдар, бирок любой сервисти тез эле кирип, коркпой эле регистрация кылып, чукулап, анан ошол жерден айтасыздар да, эмне үчүн бул нерселерди колдонуп жатасыздар? Анткени бул нерселер сиздерге жардам берип жатат. Сиздин көп нерселерди жеңилдетип жатат. Азыркы күндө ар бир сервис ошого багытталган. Ошон үчүн бул нерсе силер ошол элементарный нерсени түшүнө албасаңар, анда эч качан айтишник боло алам деп ойлонбой эле койгула. Эгер бул курс бүтүп жатканда деле профессионалдуу дизайнер же баштапкы специалист болуп карьераңарды баштап жатсаңар жакшы. А бирок кээ бирлер ошол деңгээлге жетпей калса деле хотя бы сервистер бар экен, мындай кылсам болот экен, билбеген нерсени Google'дан кирип издесем таап алсам болот экен, любой нерсени таап алсаңыздар болот. Бирок ошону үйрөнсөңүздөр хотя бы 3 айдын ичинде сиздерге уже какой-то чоң жетишкендик болот да. Ошол. Бул мисалы үчүн Google боюнча. Эми байкасаңыздар, Notion'га киргенде деле кандай айырма бар? Ошондой эле. Бул жерде деле 3 сызык бар, бул жерде деле 3 чекит бар. Мисал үчүн сол жакта биз 3 линияны басып жатабыз. Бул жерде мен көңөрдөн деле скриншот сурайм. Мына үстү жакта мисал үчүн аты жөнүңөрдү башында кандай регистрация жазсаңар, бирөөңөр Асел деп жазсаңар, мерде Асел Notion'ыз деп чыгат. Аселдин дневниги дегенди түшүндүрөт. Ошону басканда кандай план экен ичинде көрүнүп турат. Team деген сөз англисче 4 тамгадан турат, команда дегенди билдирет. Ошо биринчи сөздү башынан эле англисче мындайча айтканда жаттап алсаңар болот. Personal деген личный деген түшүндүрөт. Бул мисалы үчүн personal планды мен бассам, Notion'ун ичинде мен башка нимикке кирем, мындайча айтканда workspace деп коёт, рабочий пространство деген түшүндүрөт да. Бул жерде мага тиешелүү нерселер эле болот. Каласам кирип туруп башка жака кире алам. Силерде ушундай 2-3 workspace ачылып калган болсо коркпой эле койгула. Анда эч кандай проблема жок. Болгону бул жерден өзүңөрдө желательно персонал план болуш керек. Анын өзгөчөлүгү же айырмасы эмнеде? Персонал план бесплатный, бекер. Team план деген силер мисалы үчүн бир проекттин үстүндө Notion менен колдонуп иштейм десеңиздер, 5-6 адамды чакырата алам десе, анда Notion'га айына $8 бу, $10 тегерегинде төлөйсүздөр. Ошол айырмасы бар. Бүгүн Сайкал эже көрсөттү, мерде логаут бар. Эгер удаление кылгым келбейт ат, башым ооруткум келбейт ат десе, анда нон ичинен чыгыш керек. Көбүңөр мисалы үчүн Gmail'ды жаптым, анан башка почта менен кирейин десеп, кайра эле ошол жакка киргизип жатат дейт. Анткени ал браузерди же приложенияны гана жапты. Ал приложениянын ичинен чыккан жок. Любой жерге сиздер вход кылып, авторизация кылып кирип жатпайсыздарбы? Эгер ошол жактан чыгат элем десеңдер,
ар бир приложенияда же сервисте настройкалар, анын ичинде выход же удалить деген нерселер бар. Эгер ошол бирдекен туура эмес кылган болсоңор, паникага түшпөгүлө. Ар бир приложенияда сервисте кантип кирсеңер, ошентип чыга турган жолдору бар. Ошону просто издешиңер керек. Эң биринчи очередь сервистин ичинде, приложениянын ичинде карайсыңар, кайсыл жерде экен ошол кнопкалар. Анткени ар бир приложение бирдей эле иштейт. Телефондо тим более, анткени телефон кичинекей болот. Ал жакта место жок. Ошон үчүн көп нерсе упрощённо кетет да. Бул жактан логаут деп деген эмнени түшүндүрөт, Google'га кирип которосуздар. Анан түшүнгөндөн кийин бассаңар болот. Анан иштекенин түшүнбөй туруп, ар нерсени басып берген адатты жок кылсаңар жакшы болот. Бул азыркы күндө интернетте хакерлер аябай көп. Силер эч нерсени түшүнбөй эле, бирок телефондун ичинде карточкаңар, паролдор, ар кандай маанилүү нерселер бар болсо, бирок ошого мамиле, ошого жараша болбосо, ар нерсени басып берсеңер, ар кандай вирустарды аласыңар же ар кандай хакерлер кирип силердин карточкаңарга доступтарды жөнөлө алат да, анан ошол банковский счетуңардан акчаны жөнөлө шпорт кетет. Ошон үчүн андай адатты жок кылыш керек. Бул силердин гаджетиңер же силердин компьютериңер, силер интернетке чыкканда кайсыл жакта жүрөсүңөр, эмнени чукулап жатасыңар, эмнелерге разрешениени берип жатасыңар, эң башынан окуп туруп, кичинекей шрифт менен жазылган болсо деле же англисче жазылган болсо деле ошону обязательно которуп, анан кийин разрешенияга уруксат беришиңиздер керек. Болбосо ар бир нерсени баса берсеңер, бир күнү телефонуңар иштебей калат же компьютериңер иштебей калат. Анан бир хакерден анан сообщение келет. 10,000 сом жөнөт, мен сага кайра доступ берем деп. А силер бир паролду 15 аккаунтка же 15 сервистин ичине кирип туруп, постоянно бир пароль колдоно берип, ошол эле паролду еще банковский кандайдыр бир сервис менен колдонуп жаткан болсоңуздар, анда бүттү да ишиңер. Ошон үчүн ар бир сервисте паролуңар максимально сложный болуш керек. Ар кандай болуш керек. Ичинде символдор, чоң тамгалар, кичинекей тамгалар, ар кандай нерсе болуш керек. Анын баарын Google аккаунт жаттай алат. Азыр сиздер мисалы үчүн 50 сервис менен колдонсоңор, ошо 50 сервистин 50 ар кандай паролун сактай алат. Ошол себептен сиздерге Gmail'ды колдонсун деп сунушталат. Башында мен ошол сөздөр менен баштагам, ошол сөздөр менен бүтүрүп жатам. Любой нерсени азыр Gmail'де браузер аркылуу силер интернеттен издейсиздер. Ошон үчүн ошол настройкаларын башынан эле үйрөнүп алгыла. Тем более Google'ды ичине кирсеңер, орусча десеңер орусча, кыргызча десеңер кыргызча жазып берет. Жеп жеңил нерселер. Бул нерселер силердин куралыңар болушуңар керек. Силердин жашооңорду же ошол эле маалыматты тесттөөнү канча убакытты бир нерсеге көңүл маани бурбай, 5 мүнөттүк роликти эригип көрбөй, а ошол роликти ошол эле келечектин студенттери сиздерге убакыт коротуп, ошолорду кылып берип атат. Бекер. Андан сырткары чатка кирип, сиздердин суроолорго жооп берип жатат. Сиздер болсо саламдашпай эле, эчтеке кылбай эле же суроолор да корректный эмес. Меники болбоду, андай мындай. Өзүңөрдүн суроолорду жеткизгенге канча убакыт коротуп жатасыздар? Бир эле сүйлөм менен жөнөткөндүн ордуна өзүңөр да ойлонсоңор, башка киши телепатпы, ал же кандай волшебникпи, же силердин оюңарды окуй алабы? Суроону конкретно жазсаңар, конкретно жооп аласыңар. Бирок жазгандын алдында биринчи өзүңөр аракет кылышыңар керек любой нерсеге. Силердин ордуңарга бирөө келип, ошол 3 айды ошо силердин ордуңарга кылып барып бүтүрөт экен да, анан силер жумушка чыкканда ошентип кыйрататам. Бул именно IT сферанын эң жакшы жери, бул жакта эч кандай blood slot деген нерсе иштебейт. Өзүңөрдүн жөндөмүңөр жана акылыңар, өзүңөргө болгон ишенимиңер гана иштейт. Анан жумушка чыкканда бир нерсени билбей жесеңер деле, ал деле проблема эмес. Тез үйрөнө аласыңарбы? Бир эле суроо берилет. Макул, сен любой нерсени эптеп кете аласыңбы деп. Ошол эле онлайндын ичиндеги баардык сервистер, приложениялар
анын айырмасы эмне? Мисалы үчүн сиздер медицина жактан иштеп жаткан болсоңор, ошого жараша эле сервистерди колдоносуңар. Бирок алардын логикасы иштегени бир эле да. Сиздерге окшогон кишилерге арналган сервистер. Ар бир өзүнүн урматтаган компания же көпчүлүккө жакшы мындай чоң иштерди алып барам деген компания ар бир сервисин кишилерге максималдуу түрдө жеткиликтүү болсун деп бүгүнкү күндө дизайнерлерге эң башынан баштап талап коюшат. Ошолорду UI UX дизайнер дейт. User interface анан user experience деп коёт. User interface бул азыр экранда силер көрүп жаткан нерсенин баары interface. Experience деген бул силердин тажрыйбаңар. Мисалы үчүн мен Notion'ды түшүнбөй атам деп 100 киши скачивать этип, анан 99 ошентип жазса, анда UI UX дизайнер өзүн жумушун билбейт экен деген нерсени түшүндүрөт. Ошол приложенияны бардык разработчиктерди чогултуп, заказчик мисалы үчүн сиз келип, мен ошондой приложение кылгым келип жатат. Анан мага бэкэндчик керек экен, фронтэндчик керек экен, UI UX дизайнер керек экен, ал керек экен, бул керек экен деп 5 кишини чогултасыңар. Анан ошон ар бирин менен сүйлөшкөнгө убактыңар болобу? Болбойт. Ошондо силер проектный менеджерди чакырасыңар. Ушул проектти алып бар. Ошол проектный менеджер келет да ар бири менен сүйлөшөт, ар бирин контролдойт, ар бирине тапшырма түшүрөт, ар бири менен макулдашат. Анан кийин продукт уже чыгаардын алдында SMM-шик келет. Ошол бардык нерсени эми элге таратыш керек. Бардык нерсени элге реклама кылыш керек деп. Ошол 3 багыттын бирөөсүн тандап, ошондой 3 айдын ичинде канчалык тез түрдө, канчалык жоопкерчиликтүү мамиле менен ошо убакытты туура колдонуп болбогон нерсеге эмес, туура нерселерге колдонсоңуздар, ошого жараша ошол деңгээлде ошол ошонун бардыгы кыскача айтканда канчалык тез убакытта кайсы бир компанияга кирип иштеп кете аласыңарбы? Мен жумуш таап аламбы дегенге жооп ошол жакта жатат. Убакытты туура колдонуу, эч нерседен коркпоо, изилденүү, ар бир нерсени өзүңөрдүн колуңар менен чукулап чыгуу. Мисалы, силер азыр телефондо мобильный разработчик болом дегендер, приложенияларды изилдегиле. Мен сайттарды курам дегендер, ошол сайттардын ичине кирип, пользователь катары ар бир нерсени чукулап чыккыла. Анан кишине маалымат алсаңар, ошону разработчик катары анан ойлоносуңар. Ар бир сайтты чаа, бул сайт мындай иштейт турбайбы, мындай кылган турбайбы депчи. Көз карашыңар ошондой болуш керек да бүгүнкү күндө. Ошол азыркы 3 багыт атайын ошол үчүн тандалган. Ошол кыска убакытта кантип айымдар өзгөчө кодду билбесе дагы, анткени убакыт жок, балдарым бар, күйөөм бар, тиричилигим бар, бирок убактым жок. 3 айда эмнени үйрөнө алам?